Жугуштуу оорулардан кантип сактанса болот? Коронавирус тууралуу айтып коюңузчу дейт. Жугуштуу оорулардан сактануунун жолдору дарыгер айткан жол менен сактаныш керек болот. Ал эми коронавирус туурасында айтканда, мен ойлойт элем, бул атайлап чыгарылган вирус, анан анын дарысы дагы бар, ал дагы бар. Анан Кытай үчүн ошол вирустан, мисалы үчүн, 1000 адам өлдү деген, ал Кытайда 1000 адам жөн эле какалып деле өлүп калат. Жанагы ажал жетсе буламыктан тиш сынат, кыламыктан бут сынат дегендей, бул күнүгө өлүп тура турган миллиард Кытайдан ал 100 000 деген жөтөлүп деле өлүп калат. Ошондуктан ага мен таң калбайт. Эгерде миллион, 5 миллион өлүп калса, ошондо дагы ии деп ойлонсок болот эле. Бул ошол жанагы Кытайда көп компаниялар, мисалы үчүн, жанагы телефон, эң чоң фирма сатылган Айфон телефондор дагы Кытайдан чыгат. Ошол оору чыкты деп туруп, ошол чоң чоңдогон дүйнөлүк миллиардер компанияларды арзан баага сатып алып, Кытай ушунун эсебинен көптөгөн байлыкка ээ болду деп айтылып турат, урматтуу бир туугандар.